Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү тай сатууга Бишкектен чыгат. Азыр ушуну көрсөтүп берели, маалыматтарын алабыз, достор. Жылкынын биринчи эле, достор, көзгө түшө турган жери сери экен да. Сери бир өзгөчө бийик экен жаныбарда. Карагыла, төбөнүн өркөчүндө бул өзгөчөлөнүп байкалат экен. Камерадан анча билинбеши мүмкүн, бирок көз менен караганда, достор, сери өтө бийик экен. Нарыкка бастырыңчы, тайды көрсөтөлү, достор. Азыр эмнеси бар, эмне болгон тай, алардын да баардыгын сурайбыз. Жанарбек эке, могу путту айтып коюңчу, арканын путуна жип түшүргөнүбүздү. Аркандап койдум эле, 2 күн эле болду, кичине жип түшүп калыптыр. Ошого жеринде буту баягы кылып атыр окшойт. Отработка сүртүп койбопсуз, э, жумшап калат эле. Ушу арканын бутуна жип түшүп калыптыр, достор. Тай 1,5 жаш. Одан келгенде бир жума болду. Тай 1,5 жашар, э? Ооба, таза чүйдүкү. Чүйдүн жылкысы жаныбар. Бою канча бар? 52. 1,52 сантиметр, э? Ооба. Жакшы экен, э, бою бийик, арыгыраак экен да жылкы. Азыр үч бутак экен, достор. Бастырыңчы кичине бутун, кичине боюнун жерлери. Карагыла, байкуштугу кыйылып кетиптир арканын буттары. Соору чаткаяктарына көргүлө, арт жактары да жакшы экен. Тай Бишкекте, достор, степнойдо. Жанарке, тулпардын баасын айтып коюңчу. 155, кеми бар. 155 000, кеми бар, э? Доставкалар болот буюрса. Точка кашкасы бар экен, э? Ооба. Жаныбар арык экен, кичине багыш керек экен, достор. Бою 1,52, жакшы чоң нерсе. Толуктап көрсөтөйүн. Бою бийик экен жаныбардын. Баасын уктуңар, достор. Буюрса, кемин да кылып берем дейт. Бутуна дары коюп коюң, э.